Баланы тазалыкка үйрөтүүнүн 8 ыкмасы. Бир нече китептин автору, журналист, котормочу жана 3 баланын апасы Ксения Букша балдар менен чогуу үй жыйноонун ыкмалары менен бөлүшөт. Чачылып турганды дароо жыйноо. Бала мектептен үйгө келип курткасын бир жерге, сумкасын башка жакка ыргытты. Урушуунун кереги жок. Болгону кийимдериңди ордуларына коюп кой деп эске салуу керек. Бир нече жолу кайталаш керек болсо деле эринбеңиз. Сиз балаңыздан улуусуз, демек эстүүрөксүз. Сабырдуу болуңуз. Буюмдарды ордуна коюу жыйноо чоң көйгөй эмес. Балдар үй жыйнаганды кызыксыз жана оор жумуш катары көрүшөт. Сиз бул милдетти оюн катары көрсөтүңүз. Кел оюнчуктарыңды ким биринчи жыйнайт деп жарышабыз деп сунуштагыла. Көнөн кийин сен кыйын экенсиң, менден ашып кеттиң, экөөбүз бир заматта жумуштун баарын бүтүрдүк деп мактагыла. Бардыгын өзүңөр жасабагыла. Кээде балдарга айтып олтурбай өзүбүз жыйнап койгон тынчыраак жана тезирээк. Бирок бул жаңылыштык. Чала болсо дагы өзү жыйнаш керек. Акыры чачпай койгону туура экенин түшүнөт жана тазалыкты сактоого үйрөнөт. Баланында укугун сыйлагыла. Үйдүн ичинде балага тиешелүү бир бөлмө, бурч же чакан аймак болушу керек. Ал өзүнүн аймагына өзү ээлик кылат жана өзү башкарат. Таза үйдө жашоо жагымдуу. Үйдөгү аскердей тартипти жана тазалыкты талап кылуунун зарылчылыгы жок. Чогуу иш жасоо бардыгына тең кубаныч тартуулашы керек. Музыканы койгула, ырдап, бийлеп үй жыйнагыла. Бир маселени чече албай кыйналып жатсаң, үйдү иреттеш керек. Ошондо мээңдеги ойлоруң да бир нукка түшөт. Биз үйдүн кожоюнубуз. Үйдү жыйнагысы келбеген балаңыз мен эмне малаймынбы деп айтышы мүмкүн. Бул үйдө эч ким малай эмес, биз үйдүн кожоюнубуз. Демек жоопкерчиликтин бардыгы биздин мойнубузда. Өзүңөр үлгү болгула. Өзүңөрдүн милдетиңерди так аткарбай туруп, баладан талап кылуу адилетсиздик жана акылсыздык. Үйдүн таза болушун талап кыласыңарбы, өзүңөр да таза жүргүлө. Идеалдуу болууга ашыкпаңыз. Сиз тазалыкты сүйөсүз жана сиздин балдарыңыз бар. Сиз тууралуу жакшы бир ой айтылган. Дени сак, психика, идеалдуу тазалык үйдөгү бала ушулардын ичинен экөөсүн гана тандап алууга болот. Эгер сиз күндө үйдүн тазалыгы тууралуу ойлонуп, чачылып турган буюмдар маанайыңызды бузса, демек сизде көйгөй бар. Тиричиликке жөнөкөй мамиле кылганды үйрөнгүлө. Идеалдуу тазалыкка караганда ортодогу жылуу мамиле баалуу.